Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Жакшы. Тиги 2008, 2010 эки китеби чыккан «Кыргыздын сыры Санжыра», бири «Нуркожо», ичинде четко жазылып турат ушулардын баары. Азыр ошо далилденген болгон жерлерине барабыз. Ушул жерге Садыр Нуркожоевичтин атасы Нуркожо карыя келип, сиздин атаңыз канчада азыр? 83. Мына атасы экөө, бул курорт мечиттин имамы Дилшат. Мына Рахман. Ушулар Нуркожо аксакалды ээрчитип, мына ушул жерге келип, ушул жерде бүт карыялардан сурап, кантип бул жерге бир назар коюлганы аныкталган да. Ушул жерге келип айып булак деп, бул жерди ыйык жер катары баалап, ушун үчүн ушул жерге коюптур. Болбосо анын сөөгүн Асламбапка коюлмак. Ушу баягы 2008-жылы Нуркожо атабыз келгенде жанында аксакалдар менен, апаларыбыз менен келди. Келип анан кийин ушул бул жерден бир Дилшаттын атасын аксакал, айылдын аксакалы, ушул киши бар жокту билет деп айланып изучать этишти да бул жердичи. Бул жер эми курорттун тегереги баары эле курорттун ичинде эле мазар болгон да. Анан ошо изилдешип, баарын канча жыл болгон, кандай деп атыпчы. Мына жанындагы, мисалы үчүн, бул жерде мазар бир 1000 жылдыктар коюлган. Мына ушул жер бир 300 жылдын айланасындагы мазар экен да. Анан деп анан эсептеп, карап, анан китептерди карап, Нуркожо атабыз арабча жазып, арабча окуйт эле го. Анан кийин ушу баардык немелерди карап, анан кийин ушул жерде деп, ушул жерде дөңдө Куран түшүрүшүп, ушул жерде окуп, анан кийин курортто пата кылып, ошол жерде бир элдерди чогултуп, населенияны чогултуп, коллективди чогултуп, анан кийин окуп кеткен. Анан мына мазардын үстүнө 2 сыйра, 3 сыйра көмүлүп кетиптир ошондо доорлордон бери. Анан эң негизгиси, ушул жердеги карыялар ушул жакка аркадан, көлдөн ушул жерге алып келип коюшкандыгын ушулар дагы билишкен да. Ошон үчүн ушул жерде деп эсептелинет. Именно ошо. Куран окуйлан да. Кыштын күнү келген экен да. Кыштын күнү. Мурда Тагай бийден баштап эле бийлер өткөндө ошол кой, ошол Жалал Абадка алып барып коелу деп ушул жака алып келип коюп жүрүшкөн. Жайдын күн, кыштын күнү, ар кандай убакыт өтөт. Атам айтып берет да. Анан ошол бир назар атабыз акыркы ошол 7-чи атам болот да, мен ошол кыштын күнү кайтыш болуп калган экен. Анткени ошол кар калың түшүп, бороон чапкын болуп өтө албай, анан ошо менен 3 айлап жүрүп, анан бияка алып келип, жазындап келип сөөгүн коюп, анан кийин барышкан экен да. Ошондон кийин акелер чогулуп, анан чечим кабыл алган экен. Мындан кийин эми бийлердин сөөктөрүн аякка алып барып отурбайлы, барып ушу көлдө эле коелу, топурактын баары бирдей деп, анан ошондон анан 6-чы атаман баштап көлдө коюлуп калган да. Болбосо мурда ушу Тагай бийден баштап эле ушул жака алып келип коюп жүрүшкөн да. Мына Нуркожо карыя ушул өмүрүнүн, ушул карыя өмүрүнүн баарын ата текти изилдөөгө арнады. 2008-жылы чыгарган китеби, 2010-жылы чыгарган китеби, тарыхтын санжыранын баарын чыгарып койгон. Экөөнүн тең мен редакторлук кылгам. Эми мен ойлойм, мына 2000 кайсы жылы бардык асыга? 2009. Жок, 2009 бардыкпы же 10 бардыкпы? Жок, 2009 бардык. Ушу бизди алып атасы, мен көзүм барда таанытайын деп, мына ушул бир назар бирге коюлган. А бир назардын уулу Алыбай, Алыбайдын сөөгү Алматанын үстүндө турат. Барып көрүп кел, Асы жайлоосунда. Көрсө биздин кыргыздар ошо Алматыга чейин жерлешиптир дагы, бабасы ушул бул аябай чоң жайлоо экен да, ошол жерге барып алып, ошону жайлаптыр. Бир назар атасы бул жерге коюлду. Эми Куран окуйла. Куран окуйла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النافثات بالعقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، ولله الحمد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Амин. Курандын сообу үчүн, Мухаммед пайгамбарыбыздын, Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн ушул жерде жаткан мукмин мусулмандардын арбактарына багыштадык. Анын ичинен алакан жайып отурган, ушул жерде отурган пенделерибиздин чоң эне, чоң аталарына, тайэне, тайаталарынан, кайнэне, кайнаталарынын арбактарына, дүйнөдөн көз өтүп кеткен жакындарынын арбактарына багыштадык. Жаткан жерлерин жаннатыңдан берип, ушул дүйнөдө билип билбей жасап кеткен күнөөлөр болсо кечирип, бейишиңден орун бере көр, Аллахым. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. الله. Кел, өзүңүн батареяны коеюн. Амин. Амин. Ушул малдын курмандыгы ушу арбактардын ыраазычылыгы үчүн болсун, Кудайдын ыраазычылыгы үчүн болсун. Тилеген тилегибизге жетели. Эли журтубуз да аман болсун. Токчулук, молчулук, тынччылык, ынтымак болсун. Амин. Амин. Эй, жараткан Алла, бүгүнкү ушу жакшынакай улуу сапарың менен жүргөн сапарларыңдын баардыгын жараткан Алла ушу кабыл кылган болсун ниет тилектериңди. Жана да бүгүн Бир Назар атага атап окулган Куранга, мына союлган малга жалпы элдин тилегин Алла Таалам кабыл кылган болсун. Эл аман болсун, аман болгон элдин башында өзүң бакыйып, эл башчысы болуп жүрө бер. Амин.